Ассалам алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан жакшы жерден бизнеске жер издеп аткандар болсо же участок издеп аткандар болсо, Каракол шаарынын Тельман көчөсү менен Жамансаева көчөсүнүн кесилишиндеги бурчта, мынакей, ушул үй сатылып атат. Азыр үч эки капталы тең, үч эшик. Мынакей, ар жагында бир салонго ылайыктуу жер бар экен. Кофейня кылсаңар дагы болот. Мына, лыжа прокат берген жагы да бар. И могу каптал жагында вулканизациясы бар экен, азыр ошону көргөзөлү. Бул алтын жумуртка тууган тооктой эле үй экен. Достор, мынакей, баарыңар эле билген Номад мейманканасы, ошонун жанындагы баарыңар билген эле ушул вулканизация бар. Ушул иштеп аткан боюнча ушул үйгө кирет бул дагы. Достор, экинчи акча таап берип аткан тарабы бул лыжа прокат берген, арендага берген бөлүгү. Азыр лыжа тебүү сезону башталды. Караколдо лыжага кете турган, лыжа базага кете турган негизги жол мына Тельман кайнаган жол. Мынакей, достор, прокат берип, иштетип, акча таба берсеңер боло турган жер бул дагы. Достор, бул жагынан дагы эшик ачып койгон, бияка дагы каалаган бизнесиңерди кылсаңар болот. Үйдүн ичинде жашасаңар дагы болот. Мынакей, достор, коро крытый, участоктун аянты 6,5 сотых. Бул жагы жанагы лыжа прокат берген бөлүгүнүн уландысы, бияк склад. Бул тарабында, мынакей, печка, топка, мына от күйүп атат. Бул тарабында очок үйү, анан жанагы вулканизацияга чыгып кеткен өзүнчө эшиги, мынакей, вулканизация. Бул тарабы летний кухня сыяктуу салып аткан экен. Азыр негизги үйгө кирели. Мынакей, оңго киргенде кухня экен, достор. Мына ушу кухняда отуруп эле видео наблюдение, мынакей, баардык жагын карап отура кеткенсиңер. И биягында бир кичинекей спальня бар экен. Бул тарабында санузел бар экен, мынакей, санузел, туалети. Анан бул жерде душу бар экен, биякта киши бар азыр. Төргө өтсөк, биягы чоң холл экен. Анан мынакей, бул жерде өзүнчө жанагы бизнеске деп аткан, тышынан көргөзүп аткан жер. Бияка чач тарачпы, ашлямфубу, эмне туура көрсөңөр, алсаңар, ачсаңар боло турган жер экен, мына, бизнес помещение. Бул жеринде дагы бир спальный, анан экинчи этажына чыгып кетет. Ушул жакшы жерден, Караколдун так күрөө тамыры болгон Тельман көчөсүнөн участок издегендер болсо, баасы 150 000 доллар суралып атат, соодалашуу бар. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар.